Ош технология университети 1963-жылы Фрунзе политехникалык институтунун кечки филиалы болуп ачылып, мына ошондон бери 60 жылдык жолду басып отурат. Мындай алып караганда, 60 жыл бир адамдын өмүрү. Бирок эгерде батыш өлкөлөрүндөгү университеттерге салыштыра болгон болсок, алар 500-600 жыл. 60 жылда биздин Ош технология университетибиз кандай жетишкендиктерге жетишишти? Биринчиден эле, ушу кечки филиал факультет болуп ачылгандан баштап бул жердеги ушу инженердик технологиялык багыттагы адистерди чыгарууга багытталган болгондуктан, ушул адистерди чыгара баштаган. Биздин университетибиздин жамаатын, биздин университеттин окутуучулук курамын, кошумча болгон университеттин курамын баардыгын мен 60 жылдык юбилейи менен куттуктап кетемин.